Китеп окубаган адам менен тамга тааныбаган адамдын абалы бирдей эле деңгээл. Кайталап айтам: китеп окубаган адам менен тамга тааныбаган адамдын деңгээли бирдей. Анткени тамга тааныбаган адам тамга билбегендиги үчүн окубайт. Ал эми китеп окуганды билсе да окубай атат, тамга тааныса да китеп окубай атат. Анда тамга тааныбаган адам менен окубагандан кийин экөөнүн айырмасы жок. Урматтуу достор, демек, кайталап айтам, тамга тааныбаган адам менен китеп окубаган адамдын абалы бирдей, унутпагын. Андыктан ар бир тамга тааныган адамды сөзсүз түрдө китеп окууга чакырам. Эмне үчүн? Адамдын өзү дене менен рухтан турат. Дене бир аз мурда ифтарда жеген тамак менен тоет, дене тамак менен тоет. Ал эми рух сабак менен тоет, илим менен тоет. Түшүнөр болдубу? Урматтуу жаштар, тилекке каршы, мектепти бүткөндөн бери китеп окубаган адамдар бар. Студент болуп, окуу жайды бүткөндөн кийин такыр китеп бүтүрө элек адамдар көп. Ар бир адам, албетте, бир күндө беш убакыт намаз окугандай эле, бир күндө жок дегенде беш барак китеп барактап окуусу керек. Милдеттүү түрдө муну аткарсын. Мына ошондо ал адам, албетте, илим билимдин жолунда адашпайт. Эми, урматтуулар, китеп окубаган адамдын өзүнүн акылы, пикири болбойт. Китеп окубаган адамдын өзүнүн акылы, пикири болбойт. Ал эми өзүнүн акылы, пикири болбогон адамды башкалар башкарат. Түшүнүп болдубу? Демек, мени башка бирөө башкарбасын десеңиз, башка адамдар бизди башкарып, үстүбүздөн үстөмдүк кылбасын десеңиз, анда китеп окуңуз, илим алыңыз. Китеп окубаган адамдын өзүнүн пикири болбойт. Өзүнүн пикири болбогон адамды болсо өзгөлөр дайым жетелеп жүрөт, башкарып. Мына ушундай башкалар тарабынан башкарылбайын десеңиз, артта калбайын десеңиз, ар качан китеп окуңуз, илим алыңыз. Али Тантаминин бир сөзү бар: «Бир күндө 500 барак китеп окубасам, ошол күнүмдү ачка өткөргөн менен теңеймин». Караңыздар, «Бир күндө 500 барак китеп окубасам, ошол күнүмдү ачка өткөргөн менен теңеймин» деген сөз бар. Андыктан келиңиздер, биз 500 барак эмес, беш барак китеп окуйлучу, беш барак.